Dostlarımı, bugünkü sabahımızın teması kayrılı Excel'de formüllerde kullanıp işlev boyunca bulmakçı. Al için Excel'de işe kirgizeriz. Excel'de işe kirgizgenden keyin tümünküde Excel'in terezesi açılat. Çoğu oyut olayın. Excel'in terezesi açılgandan keyin bu yerde birinci kezekte baraktın ориентациясын тандап алышыбыз керек. Ал үчүн бул жактан просмотры печат дегенди басабыз. Просмотры печат дегенди баскандан кийин бул жерден назад дегенди басабыз. Азыр биздин барагыбыз книжный овалда турат. Барактын оң тарабы, биринчи барактын оң тарабы ушул үзүк сызыктан бүтөт, ал эми төмөн жагы бул жерден бүтөт. Демек биз баракты альбомный кылуу үчүн өйдө жактан менюлар строкасынан разметка страницы дегенди тандайбыз. Андан кийин бул жерден параметры страницы деген стрелканы басабыз. Басканыбызда параметры страницы деген чыгат. Бул жерден альбомная дегенди тандайбыз. Андан кийин бараттын четтеринен калуучу аралыкты белгилеп алабыз. Ал үчүн фолия дегенди тандайбыз. Барактын өйдө жагынан мисалы 0.19 десек, демек барактын өйдө жагынан 0.19 сантиметр калат. Жазыла турган жерге чейин, ал эми сол тарабынан 0.18, оң тарабынан дагы 0.18, төмөн жагынан 0.19 деп коюп белгилейбиз дагы. Окей деген баскычты басабыз. Биздин барагыбыз альбомный болду. Эми биз бул жерде азык-түлүктөр боюнча формулаларды колдонуп, таблица түзүп иштеп көрөлү. Мисалы, бул жерге биринчи бул жерде экинчи саптан баштап жазалы. Бул жерге номер, катар номери, андан кийин экинчи ячейкага азык түлүктүн же болбосо азык түлүктүн дейин, азык түлүктүн аттары. Кийинки таблица ячейкага өттүк. Бул жерде азык түлүктүн аттары деген сүйлөмүбүз бир ячейкага батпай калды. Бир ячейкага батыруу үчүн ушул ячейкага мыштын көрсөткүчүн алып келип, оң жак баскычын басабыз. Контексттик меню чыгат. Бул жерден формат ячеек дегенди тандайбыз. Бул жерден уравнивание дегенди тандап, бул жактан переносит по словам дегенге галочка коюптуруп, окей дегенди бассак, автоматтык түрдө ташмалданып, биздин жазган текстибиз бир ячейкага батат. Андан кийинки ячейкага өтөбүз дагы. Өлчөө бирдиги деп коелу. Өлчөө бирдиги кашанын ичине килограмм менен деп коелу. Андан кийинки ячейкага өтөбүз. Бул дагы батпай калды. Жанагындай эле оң жакты басып, формат ячеек, уравнивание, переносит по словамга галочка коюп, окей дегенди басабыз. Мына бул сүйлөмүбүз дагы бир ячейкага батты. Андан кийин азык-түлүктүн алгачкы баасы дейли. Бул дагы батпай калды. Жанагындай эле оң жакты басып, формат ячеек, переносит по словам, окей. Андан кийин алгачкы баанын 20%. Окей. Андан кийин бул жерге азык-түлүктүн
түзүлүктүн 20 пайызга кымбаттагандан кийинки баа деп коёлу. Андан кийин кайра азык-түлүктүн кайра 10% арзандагандагы баасы деп коёлу. Мына демек бул жерде катар номерге бизге мынчалык чоң ячейканын кереги жок. Бул жерден бул жерге муштун көрсөткүчүн алып барып кичирейтип коебуз. Эки орунду сан батса болду. Азык-түлүктүн аттары чоңураак болуш керек. Чоңойтуп коебуз. Дагы бир аз чоңойтуп койсок болот. Өлчөө бирдиги ушул жерге батат. Азык-түлүктүн алгачкы баасы бир аз чоңойтуп койсок болот. Алгачкы баанын 20%дан бир аз. Бул ячейкандан бир аз чоңойтуп коелу. Бул дан бир аз чоңойтуп коелу. Андан кийин бул таблицанын заголовкасы ар кандай болуп жазылып турат. Бул жазууларды ушул ячейкалардын ортосуна жазуу үчүн ушул ячейкалардын баарын белгилейбиз. Белгилегенден кийин муштун көрсөткүчүн ушул жерге алып келип оң жагын басабыз. Формат ячеек дегенди тандайбыз. Бул жерден уравнивание дегенди тандап, по горизонтали уравниваниядан по горизонтали дегенден по центру дегенди тандайбыз. По вертикали дегенден дагы по центру дегенди тандап туруп, окей дегенди басабыз. Мына биздин таблицанын заголовкалары баары ячейкалардын орто ченине жазылды. Бул ячейкаларды кайрадан белгилеп туруп, главная дегенди тандап, полужирный дегенди басып койсок, биздин жазуулар полужирный болуп калат. Андан кийин бул жерге биринчи бул жерге картошка деп коеюн. Өлчөө бирдиги мисалы 1 килограммы. Азык-түлүктүн алгачкы баасы мисалы 19 сом. Андан кийин ушул 19 сом алгачкы баасы ушул баанын 20% табалы. 20% табуу үчүн ушул алгачкы баанын 20% деген жерди белгилейбиз ячейканы. Андан кийин бул жактан автосумма деген бар. Сумма ушул автосумманы басабыз. Автосумманы басканыбызда бул жерден ушундай болуп белгиленет. Биз азык-түлүктүн алгачкы баасы деген ячейканы гана белгилейбиз. Мына белгиледик. Белгилегенден кийин D3 деген жерде курсор өчүп жанып турат. Ошондон кийин көбөйтүү белгини басабыз. Клавиатурадан жылдызчаны эле басабыз. Көбөйтүү белгини жазуу үчүн. Андан кийин 20 деп жазып туруп, 20'нын артына процент белгини жазып Enter'ды басабыз. Демек 19 сомдун 20% 3 сом 80 тиын экен. Азык-түлүктүн алгачкы баасы дегенге кашанын ичине сом деп жазып коелу. Азыр бул жерге жаза албайбыз. Бул жердеги текстти өзгөртүү үчүн бул жакта строка формул деген бар. Ушул жерден өзгөртөбүз. Ал үчүн муштун көрсөткүчүн ушул жерге алып келип, сол жагын бир жолу басабыз, курсор пайда болот. Ушул жерге сом деп жазабыз. Кашанын ичине андан кийин Enter'ды басып койсок, бул жердеги текстти өзгөрөт. Азык-түлүктүн 20% кымбаттагандан кийинки баасы. Бул жерде дагы текстти өзгөртүп коелу. Баасы деп коелу. Бул жерди Enter басабыз. Кашанын ичине бул жерге дагы сом деп коелу. Enter'ды басып коебуз. Мына өзгөрдү. Эми бул жерге 20% кымбаттагандан кийинки бааны жазабыз. Ал үчүн ушул ячейка белгилегенден кийин кайра эле сумма дегенди басабыз бул жерде. Ушул белги же бул жактан ставка дегенди тандап туруп, ставканын ичинде формула дегенди тандап туруп, бул жактан автосумма дегенди
тандасак да болот. Главныйдан бул жактан автосунма дегенди тандасак да болот. Автосунма дегенди тандайбыз. Тандаганыбызда кайрадан ушул ячейкалар белгиленип атат. Бизге биз ячейкаларды өзүбүз белгилеп алышыбыз керек. Ал үчүн биринчи 19 алгачкы бааны белгилейбиз 19 сомду. Андан кийин бул жерде D3 дегенден кийин курсор өчүп жанып турат. Демек ошо жерге жазылат. Клавиатурадан плюсту басабыз. Мына. Демек бул ячейкага кошобуз алгачкы баанын 20%ын. Ушул ячейканы белгилейбиз. Мына. Бул жерге демек сумма D3 кошуу E3 болду. Демек D3 мына D3 D мамычасы менен 3-чү сапчанын кесилиши, саптын кесилишин белгилеп атат. Демек D3 менен E3'ти кошуп атат. Ушундай болуп формула бул жерге жазылды. Жазылгандан кийин клавиатурадан Enter'ди басабыз. Басканыбызда демек 22 сом 80 тийин болуп калды. Демек азык-түлүктүн алгачкы баасы 19 сом эле. Алгачкы баанын 20% 3 сом 80 тийин болот экен. Демек 19 сомдун 20% 3 сом 80 тийин. Демек картошка 3 сом 80 тийинге кымбаттагандан кийин 22 сом 80 тийин болуп калыптыр. Кайра 10%га арзандагандагы баасы дейт. Бул жерде дагы кашанын ичине сом деп коелу. Сом деп жаздык. Enter басабыз. Эми бул жерге кайра 10% арзандагандагы бааны чыгарабыз. Ал үчүн автосумманы басабыз. Бул жерден эң акыркы бааны белгилейбиз. Мына белгиледик. Белгилегенден кийин бул жерге көбөйтүү белгини басабыз. Көбөйтүү 10% дейбиз. Мына 10%. Бирок азыр биздин формулада F3'түн 10%ын таптап атат. Демек F3'үбүз бизде 22 сом 80 тийин, анын 10%ын таап коёт. А биз арзандагандан кийинки бааны табышыбыз керек. Демек 22 сом 80 тийинден ушул 10%ти кемитип ташташ керек экен. Ал үчүн бул жерге жазабыз. Кайра ушул F3'ти белгилейбиз. Мына кайра белгиледик. Андан кийин кемитүү деп коебуз. Демек F3'төн F3'чүбүз бизде 22 сом 80 тийин. F3'түн 10%ын кемитип таштайбыз. Демек 22 сом 80 тийинден 22 сом 80 тийиндин 10%ын кемитет. Enter'ды басып коебуз. Демек кайра 10%ке арзандагандан кийин биздин картошканын баасы 20 сом 52 тийин болуп калды. Мына демек башында картошканын баасы 19 сом, 20%ке кымбаттагандан кийин 22 сом 80 тийин болду. Кайра 10%ке арзандагандан кийин 20 сом 52 тийин болуп калды. Эми бул жерден экинчи мисалы сабиз деп коелу. Бул жерге 1 килограммы сабиздин 1 килограммы 15 сом дейли. Андан кийин бул формулаларды бул жака кайрадан жазып отурбастан эле биринчи саптагы формулаларды бул жака көчүрүп койсок болот. Ал үчүн бул жерге мыштын көрсөткүчүн алып барып басабыз дагы ушул ячейкаларды белгилейбиз. Белгилегенден кийин бул жактан копировать дегенди басабыз, же болбосо мыштын оң жагына бассак мени чыгат. Бул жактан копировать дегенди басабыз дагы бул жака коюп туруп ставить дегенди басып коебуз. Демек мына 15 сомдун 20% 3 сом болот экен. Ошондо 20% кымбаттагандан кийин 18 сом болуп калды. 18 сом кайра 10%ке арзандагандан кийин 16 сом 20 тийин болуп калды. Кийинки азык түлүгүбүз 3-чү мисалы бул жерден күрүч деп коелу. Күрүч 1 килограммы мисалы 95 сом деп коелу. Бул жерге кайра эле мындай кылып көчүрсөк дагы болот. Мына азыр мен сиздерге көрсөтөмүн.
Bul jerden formulalardı belgileyibiz. 3 yöntem belgiledik. Belgilegenden keyin janagı ekinci jolu birinci jolu körsötkendey копировать дегенди басып, ставить дегенди басып отуруп басталды. Ушул белгиленген ячейканын оң тарабында төмөн жагында кичине жашыл төрт бурчтук бар. Ошого мыштын көрсөткүчүн алып барсак плюс сыяктуу болуп өзгөрөт. Мыштын сол жак баскычын бастырып коюптан астына тартып койсок өйдөдөгү формула астынадан коюлат. Демек 95 сомдун 19 20% 19 сом 19 сомду кошсок 114 сом 114 сом кайра 10% арзандаганда 102 сом 60 тыйын болду. Эгер де бул жерде азыр 22 сом 52 тыйын деп турат. Бул тегеректөөнү аткарып койсок да болот. Ал үчүн бул жерде число деген бөлүгү бар. Главмаянын ичинде бул жерден уменьшит разрядность дегенди бассак мына тегерек деп атат. Эгер де увеличит разрядность десек мына бөлчөк бөлүгү көбөйөт. Бул жерден ушундай кылып туруп ондук бөлчөккө чейин тегерек деп койсок болот. 20 сом 50 тыйын деп. Эми биз ушундай кылып маалыматтарды жаздык. Жалпы жыйынтыкты чыгаруу үчүн бул жерге келебиз дагы. Жыйынтык деп жазабыз. Мына жыйынтык деп жаздык. Бул жерде өлчөө бирдиги кереги жок. Азык түлүктүн жалпы баасын чыгарып коелу. Ушул 3 азык түлүктүн жалпы баасы канча болот? Үчөөнү белгилейбиз. Белгилеп туруп бул жерден автосумманы басып койсок 129 сом болот экен. Ал эми бул жерди дагы ушундай кылып туруп эле белгилеп туруп бул жерден сумма дегенди басып койсок 25 сом 80 тыйын болду. Бул жерди дагы белгилеп туруп автосумма дегенди басып койсок болот. Эми дагы бир ыкмасы мындай кылып жазсак да болот. Бул жерде ячейканы белгилеп туруп автосумма дегенди басып туруп биринчи ячейканы белгилейбиз. Клавиатурадан плюсту басабыз. Экинчи ячейканы белгилейбиз. Клавиатурадан плюсту басабыз. Үчүнчү ячейканы белгилейбиз. Бул жерде мына формуласы G3'ти белгиледи. Кошуу G4, кошуу G5. Мынан Enter'ди басып койсок мына. Ушундай кылып чыгарсак да болот. Жанагындай ыкма менен чыгарсак да болот. Эми бул жерде таблицанын чектерин сызуу үчүн бул жерден таблицаны белгилейбиз. Таблицаны белгилегенден кийин главнаяда граница деген бар. Ошол граница дегенин стрелкасын бассак границалардын түрлөрү чыгат. Бул жерден все границы дегенди басып коебуз. Демек биздин таблица сызылды. Ал эми бул жерде жыйынтык дегенди положенный кылып койсок болот. Бул жыйынтык деген сөздү таблицанын оң тарабына алып келип койсок болот. Ал үчүн же ортосуна алып келип койсок болот. Ал үчүн выравнять по правому краю деген бассак бул жака келди. Эми бул жерден ар бир таблицаны саптын түсүн өзгөртүп койсок болот. Ал үчүн биринчи сапты өзгөртүү үчүн биринчи сапты белгилейбиз. Бул жерден цвет заливки дегенден түстү тандап туруп басып коебуз. Сары. Экинчи сапты белгилеп туруп бул жерден стрелканы бассак түстөрү чыгат. Бул жерден жашылды белгилейли. Үчүнчүнү белгилеп туруп бул жерден дагы стрелканы бассак түстөр чыгат. Бул жерден көктү. Ал эми жыйынтыкты белгилеп туруп бул жерден мисалы кызылды белгилеп коелу. Ушундай кылып жыйынтыкты чыгарып койсок болот. Ал эми бул жерде эки ячейканы бириктирип койсок болот. Ал үчүн эки ячейканы белгилеп мыштын оң жагын бассак контексттик мени чыгат. Формат ячеек дегенди басабыз да бул жерден объединение ячеек дегенге галочка коюп окей бассак бул жерде эки ячейка биригип калды. Эми ячейканын таблицанын аталышыны заголовкасын жазуу керек болсо бул жерге азыр жаза турган болсок таблица менен заголовка бири бирине
жакын болуп калат. Демек бул жерге дагы бир сап кошуш керек болуп калыптыр. Сапты кантип кошобуз? Ушу жерге мыштын көрсөткүчүн алып келип, сол жагын бассак, ячейка белгиленет. Оң тарабына басабыз, мыштын оң жак баскычын басып, бул жерден ставит дегенди тандайбыз. Тандасак, бул жерден менюлар чыгат. Биз сап кошуу үчүн строку дегенди тандайбыз. Андан кийин ОК деген бассак, бул жака дагы бир сап кошулду. Эми бул жерге аталышын жазуу үчүн ушул сапты үзүк сызыкка чейин белгилейбиз. Үзүк сызыктан өтүп кетпейбиз. Белгилегенден кийин ушул жерге мыштын көрсөткүчүн алып барып, ушул белгиленген объектке оң жак баскычын бассак мени чыгат. Бул жерден формат ячейк. Бул жерден саптын орто ченине жазуу үчүн пассентри дегенди тандайбыз. Бул жерден дагы пассентри дегенди тандап, бул жерден переносит пословамнинге галочка коебуз. Эгерде таблицанын заголовкасы аябай узун болсо, автоматтык түрдө ташмалдаш үчүн бул жерге объединение ячейк дегенге галочка коюп, ОК дегенди басабыз. Бул бардык ячейкалар биригип бир ячейка болуп калды. Эми ушул жерге заголовкасын жазып койсок болот. Мисалы, азык түлүктөрдүн баалары жөнүндө маалыматты коёлу. Маалыматты жаздык. Жазгандан кийин Enter'ды басып коёбуз. Демек, биздин таблицанын заголовкасы жазылды. Бул жерде белгилеп туруп, положение кылып койсок болот. Эгерде текстин түсүн өзгөртүү керек болсо, мисалы, ошол ячейканы белгилейбиз. Белгилегенден кийин бул жерде цвет шрифта деген бар. Бул жерден мисалы стрелка басса түстөр чыгат. Кызылды тандай турган болсок, демек биздин жазуунун түсү кызыл болуп калат. Эми биз документти жазып бүткөндөн кийин кантип сактайбыз? Сактоо үчүн файл дегенди басабыз. Файл дегенди басканыбызда бул жактан ушундай менюлар чыгат. Бул жерден сохранить как дегенди басабыз. Бул жерден кайсы папканын ичине сакташ керек болсо, обзор дегенди басабыз. Обзор дегенди баскандан кийин бул жактан биздин проводниктин терезеси чыгат. Бул терезени кааласак чоңойтуп алсак болот. Чоңойтуу үчүн бул жерде бурчка алып барсак же бул жерге алып барсак, мыштын көрсөткүчү эки тарапты караган стрелка болуп өзгөрөт. Мыштын сол жак баскычын басып, кое бербестен тартсак чоңоет. Бул жерден локальный диск D дегенди тандадым мен. Бул жерди дагы бир аз мындай кылып чоңойтуп алсак болот. Ал үчүн ушул жерге алып келсек, мыштын көрсөткүчү өзгөрөт. Андан кийин документтер деген папкага сакташ керек болсо, ушул документтер деген папканы тандап, бул жактан открыт дегенди басабыз. Андан кийин бул жерге файлдын атын жазабыз. Мисалы, азык өчүрөбүз дагы. Бул жерде өчүрөбүз дагы. Азык түлүктөрдүн баалары деп коелу. Андан кийин бул жактан сохранить дегенди бассак, демек биздин документибиз этот компьютер деген папканын ичинде локальный диск деген этот компьютердин ичинде локальный дисктен документтер деген папканын ичинде сакталат экен. Басып коебуз. Сакталды. Демек бул жерден биздин документтин аты чыгып калат. Ушундай кылып документти сактап иштесек болот.